Фасадтарында директері текті, бақтарды текті, учаскаларды қойып. Ол баяғы таксистер қайда тұрады? Баяғы айтқан Таксистердің бары бияқтан жылдырылды. қайда тұрса? Артында, портал стоянка бар. Так, начальник болсын. Жаңағы таксистер бойынша. Таксистер бойынша өте көп жалпы шығып жарайды. Ошол бойынша бір айтты, екі айтты, еш болмайды. Ушул адамдар порядок кылалбайсың. Порядокко келтирдик. Артында базар бар. Ошол базардын арасына аралашып кетип аткан. Азыр алардын баарын текшерип этет. Баарын таксистер баягы клиенттер келип туруп мына Өзбекстандан чыккан адамдар менен ызычуу болуп, ушул калакчы менен Жок, андай факт жок. Ал жана бир блогер чыгып сүйлөгөн. А у факт не нашелся. Не нашелся. Ну, подтверждается. Точно, да. Бияқта болса бүт таксистердің барын Мына уже порядок болуп калды. Баары соны бар порядок. Жолдо келгенде порядок болуп калды. Кандай бар так. Соны порядок. Эми ушул порядок кармаш керек да. А порядок кармаш бир эле администрациядан эмес, мындай милициядан көп нерсе мындай аныкталат да, милициядан көп нерсе көз каранды да. Эгерде силер жакшылап карасаңар эле милиция көчөдөгү келгендерди, мына как раз Өзбекстан менен чегара кирген, чыккандарды жакшылап карап турсаңар да. Так, жерде баягыдай зордук, зомбулук, бирөөнү мурдап кетпей, тонап кетпей эле жок болсо болуп калган жакшы. Ушинтип биякта күнү түнү 6 кызматкер биякта дежурт этет. Андан тышкары патрульный милициябыз да дежурт этет. ПСНдин кызматкерлери 2 смен болуп танаткычы ушул жерде болуп барат. Бул жердеги баягы базалар эмне болду бул жердеги база? Жерде бир база бар. База бұл жерде стоянка болып işletilir. Жанында, бұл жанында. С этой стороны база бар. С левой стороны. Ол жердеги жакшы, ошон үчүн милиция карагыла. Жарайт. Эң негизги маселе сиздин колдо. Жакшылар иште кичине жакшы болуп кетти. Мусорларды коюпсуңар, Күнде жууп тазалашат. Күнде отдельно бияка көтөрүп коюп коюп. Паспортун иштешет. бул порядок эми болду. Порядок эми болду. Анан чегарачыларыбыздан кабар алайын. Жолдоштор ага, доступ көзөмөлдөө пункттан мамлекет чегара бузуулар катталган жок. Башкармалык баш полковник Исмаилиев. Эркин тур. Эркин тур. Жолдош генерал полковник, доступ көзөмөлдөрүнүн башчысы подполковник Исаков. Достук бажаттардын башчысы подполковник Алибек. Ош бажысынын башчысынын орун басары подполковник Рысбек. Жакшы. Точно. Сен ушул посттун башчысы сен, а? Так точно, Жолдош. Как мы Чегара башкармалык башчысы. Да, бул жерде жанагы кирген чыккандардан акча топтоп атат, алып атат деген маселе эмне болду? алып бар жоюлду. Якты койгондон кийин баягы сиз коюп кеткен замечаниялардын баарын жоюдук. Азыркы убакта скопление жок. Бир кабиналар толуп турат. Кирген чыккан машинелерден, пассажирлерден акча топтомой токтодубу? Токтоду, Жолдош. Точно. Так точно. Жыдаганы текшертейин. Никак нет, андай жок. Так, эмне болду? Андай фактылар азыр жоқ. Бұларды қазір бір проблемасы болып отыр, нехватка кадров. Себебі деген. Понятно, хорошо. Она другой вопрос. Вот по части коррупционных проявлений. Так, эгерде кимдир бирөө эме ушул жерде канча жолу спецмен өткүзүлдү? Былтыр бир, мурдагы жылы бир өткөрүлгөн. 2 жолу. Так точно. Так, 2 жолу өткүздү. Ошондо деле токтогон эмес. Бул эми бардыгы эми жетекчиден эле. Эгер сиз эле карасаңыз токтой. Так точно. Сиз эми карабай коесуз. Сиз карабай коесуз. Карайбыз, Жолдош. Анан канча тыйынтып алып аласыз. Ошо менен анан биринен бири уланып кетеби. Андай болбосун. Уктуңарбы? Бир эле чегарачылар эмес. Таамаш. Уктуңузбу? Сиз жооп бере аласыз. Эч кандай коррупциялык проявление жок. Кирген чыккан машиналардан, товарлардан, элдерден эч нерсе алынган жок. Точно. Мына телевидение тартып атат. Эртең маган бирөө жалобы этсе, сразу жооп берет. Сиз начальник, сиз экөөңүз жооп бересиз. Так точно. Эртең бирөө эле жалобы этсе болсо. Ошончо жакшылап карагыла керек. Бул оюн эмес, жөнүнө келип эле көрсөтмө эмес булчу. Макулбу? Бул жөнүнө келип эле эмес. Биз элдин коопсуздугун камсыз кылышыбыз керек. Обязательно это
В любом случае, другого выхода нет. Не подумайте просто так здесь работать или что-то там каким-то образом на себя наживать. Этого не будет. И этого не допустим. Не жақсылап қараңыз. Біріншіден сұраныс қатары айтамыз, өзіміздің жарандар қатары. Екіншіден, сол біздің мемлекет қызметкерлер қатары сізге талапты қойылған үшін. Жақсылап қараңыз. Сен жауап бересіз бұл жерде? Конкретно. И сіз өтіріңіз. Асылы жетекші өзіңіз қатырыңыз. Жарайды. А егер де сіздер қыла алмай тұрған болса, анда уже башқа жетекшілер. Шығар. Бұдан? Периодически келіп қарап отырсыз. Қанша адам кетіп жүр? Это 15 мыңға жақын. Күніне. 15 мыңға жақын кіші. Күніне қанша адам кіріп шығады? 20 мыңға жақын. 20 мыңға адам күнде кіріп шығады. Ертеменен поток қаяққа? Ертең поток Астанадан біз тарап. Қырғызстан. А кешінде Қырғызстаннан бияққа шығады. Емне бойынша? Емне бұлар не қылады? Жұмыс істейді. Иә. Үйінше жұмыс істейді. Жұмысқа кірішеді дағы. Өзбекстан граждандары жұмысқа Қырғызстанға кіреді. Ана қайрат жиып кетеді. Кешке чейін іштеп жиып кетеді. Біріне күн іштейді. Өткізін келіп Yemeğin üstüne çıkıp algan bolsa da. Болды. Ay, kodumuzda üstüne Harfetinde. Ол назарда 10 метр açtı. Ем канал ем ішінде қызылып қалды. Таза су сатылады. Ова су тазаланып мындай. Су апқан сайын свежий воздух. Ауада сатылады. Ауа тазаланады. Сол üstüne чейин çıkıp алган да. Üstüne чейин üstüne алдырам да, алдырып бирок алдырабыз. Болгон үстүнө. Ол жерде полный асфальт. Полный асфальт басабыз. Полный асфальт азыр тетиге радомду көрүп бересиз. Андагы бүтүрдүк полностью, ачып көчө асфальттарынан бери бүтүрдүк. Азыр бул тетиги бүтүрдү, анан бул жагын асфальт басып порядкалайбыз. Олар сайын көшмеден қалай береді? Калат эми. Оны демелер, демелер береді. Камып тұр. Эй, может, до конца. Қандай болды? Жақсы, жеңшіматке хат жазып, шул жерлерді сезу жақсы білесіз. Бұл жерді парк зона қылып беремін да, Құдай бұйырса. Бет аптаға келіп кеткендерге шартын Больница как больницада ушли. негізі коллектив біраз жаңа билікке негізі ушунча көңіл бұрылып атат, шарттар түзіліп атат. Мұнан арада қолдасаңыздар жалпы коллективдің духы көтеріліп, елге дағы жақсы жардам көрсетеді. Мен оборудование алып берем. Рахмат, чоң рахмат, жалпы коллективдің. Сіз сені қаталда қойып, Рахмат. Канал бойына жегіне чыгып алышканда, ол түшіп кетпейді? жоқ түшпөйт. Бүт алқазылақта, судың үстінде тұратын прямо судың үстінде, 3 метр судың үстінде тұрады. Жиектікше, тосып алғанда совсем это там полный азал. Бұл жерде нелер, магазиндер? Магазин, столовый, арпайсер отыр. Мына бұл жерде дейді, столовойлар тұрып, бұл жер тұрып болған болдықтан, бұл жерде стройка отыр. Кейбір пациенттер. Өмеге больницаға жетпей жерде қаза болған күндері болған. Үшін ең тура қылсызда, бұларды соны құрып қайрап, порядокқа келтіріп, асфальттап, сындап, қойсаңыз бұйырса, больницамызға да жақсы болады. Бұлақтан баштап жол расширение болып. Бұлақта магазиндар бойы бұл жеріне чейін емелерін алып көріп, содан өтіп. Bir машина батап жүреді. Bir машина var. Şu екі жағына қойып алып жатыр адам бақылайды. Ремонт, не ремонт işleri Емелді канализация, отопление, крыша барды, ешнәрсе қалмайды. Ол eski баяғы рамалар алынады. Барды. 82 алынады. Барды ғана. Ешік, терезе, чатыр, фасад барды. Ақша жетеді? Эми азыр 300 миллион бөлүнгөн через УКС. Бөлүнүп калса кошумча беребиз деген. Азыр жасалып жатат. Қачан? 1 жыл срокуна чыккан жазда баштайбыз. Жазда баштайса, endigi yıl жазған Жазда түшкөн. Отоплениялар ошо Eşikleri var, eski de 80 жылғы бар. бизден да. Ооба, жаңылар сен ошолорду бүтүрсөк, ичин, анан асфальтта бар. Жасаңыз да болсо. Bu жерге жол расширение болып, полицияны қойып, яқтегенде жатады. Анан гана бұл муниципалитеттің жеріне по документам легкая конструкция деп рұқсат алған.
Бирок капитальный тренер алгандар бул больница. Жеке менчик больница. Жер биздики муниципалитет. А үстүндөгү строениясы жанагы счетный палатада иштебеди эле Искендер Гайыпулов деген. Ошонун больницасы болчу да. Ошонун больницасы болчу. Мамлекет өткөрүп берди мэриягачы. Больницаны. Өткөрүп берди. Азыр кайта өзүнө бердим, ошо иштеген врачкачы 600 миллион, 6 миллион аренда төлөй турган болду. Силерге. Бирок здание Мамлекетке өттү, жакшы болот. муниципалитетке. Жакшы болот. Колдун барда сырттар ремонту баштадык. Ремонт кылдырсаң. Муниципалитет күчү менен, Өзүбүздүн күчүбүз менен, жакшы болот. полностью ичи сыртын полностью эмелерин бүтүрүп, современный кылып, жактарын бурчун көрүп берсеңиз, ал жактардан асфальттарын басып, Здоровый, саламатсыздарбы? Мен Быман клиникасы администраторы. Кандайсыз? Жакшы, рахмат, мен атым Канеки. Ишиңиз кандай болмуш? Жакшы, Кудайга шүгүр. Ремонт жасалып атты. Ооба. Мэрия тарабынан, да? Ремонт фасады жасалып атат. Ошо бизде этаптар жеткилип телевизорден 90 ашык этаптар бар. Өзүбүздүн 65 стационар койкаларыбыз бар. Ошо. İşleriniz жакшы эле? Ооба, жакшы келип. Эмне жардам? Эмне жардам айта бериңиз. Уялбаса, мына бир аз мэрге айтабыз, мен жардам берет. Эмне жардам бересиз? Жардам кагаз түрүндө айтабыз да. сөзүбүз Ооба. Жүрүңүздөр, келип кетиңиздер. İşte görün. İçine bir daha çok parmalı olmalı. Ремонт бүтүндө керек. Бак, олар необычный ремонт чыгат. Жактарда бардак болчу, кайдагы жолду расширение кылып, кайтадан асфальт басабыз. Асфальт басып, қалды. Camına izleyici var. Kasır oturmuşlar lan. Buna yıldır var şunca çıkar. Bizde hiç park yoksa, bir etajın domdor, bir etajın domdor, ушул парк до конца эмеге чейин барат да. Бахаповго чейин барат. Кандай бар? Паркабы? Ход, главный ход музейден болот. Тияка чейин барат. Ооба, жүрүңүз. Ооба, трактор турган жерде келгенде. Жүрүңүз, ооба. Амна өнөр калай болсоң, Бул алына. bunu o zaman var alasın ya. Баягы. Квадрат алып Ошол баары кетет эмеге чейинчи. Bunu çekesindeki kafeden Бардыгы бар, уже договорились. А bunu заправкада. Заправкада кетти уже. Жақсы. Анда Emin çek. Kur'an'ın Çek. Полностью ayağına çekin. Так точно. Так. Kaçan mı diyorsun? Анысы сентябрь закончу. Anlatım sonu. Sentябрь tanımayız. Жоқ, мына парктык сентябрь закончу. Нолар барын бұзып, тияқ-пияқ қылып бүткіштер. Емдігізді күндайынша бүткергелі. Өкініш болады. Бұл жақ келіп стоянкасы, футбольный поле, анан бұл жақты парк. Отлично, жақсы болды. Молодцы. Полностью жол, мына мой весенний учу жол şu. Почти 8 метр, 10 метр расширение oldu da. Мне хотя бы. Abi bu ülke avtobusu televizyon konечный чейнелер. Bunlar konечный ne oldu? Ооба, ушул жер конечный. Ар жагына эмеге Озбур жакты наследующий куда калса, полный расширение болот. Бирок 3-4 көчөнүн асфальтын бүтүлдү. Мыналар эмне болот? Булар жылдырдык. Булар жылдыр, биякта учурда булар жылдыр. Троллейбус линиялар. Ооба. Ар жагына тротуар болот. Ар жагына тротуар болот. Бирок будущем мына бүт паутинкаларды алып подземный кылыш керек да. Assalamu alaikum. Hoş geldiniz. Кандай сагым жакшы. Siz rektörsüz bu yerde. Ha? Kanay болот bu жерде бардык. Восточный сторона города деп. Жок, ушул мынау жасаганы жолдорду расширение кылган жагып атабы? Өтө сонун. Жакпай атабы. Өкүнүч болду. Мына бияга шаар аркетиптер пол Өзү жамааттын ою сонун. Жамаатыбыздын ойлору. Ошол мына
Merge жардам берип тургула. Сөзсүз. Жардам берип. Канча туура түшүндүрдү, же болбосо мурдагы эски тартипке көнүп калгандар бар. Ошолорго айтып жеткизет. Жаңы тартипне булар мэр раз аракет кылып жүрүп атабы? Ушуга жардам бериш керек деп жүрүп калышты. Biz dayındayarız, yardım bergenге. Экши киши батыш менен биргебиз. Мына азыр бизде строительдер, куруучуларды даярдайбыз. Ошолор менен деле мына шаардын көркүн ачканга, биринчи долбоорлордун үстүнөн иштеп атабыз. Азыр круговойлорду менен алгылашканбыз. Өзүбүздүн проекттерди сунуштайбыз. Эгер жага турган болсо, ошо биздин өзүбүздүн строителдер. Эмчилердин, мугалимдердин, студенттердин ошол кыла турган иши ошол. Ошо. Өзүңүз жумушуңар ошол. Үйрөтүшүңөр керек. Жакшылап иштейли, ишиңерге ийгилик болсун. Бизге эмне кызмат? Бизге иштейбиз. Биз айла сиздер мененбиз. Саламаттыгына ишиңерге ийгилик болсун. Жакшы калыңыздар. Raddomda 3 korpusu var iken 2 korpusun başka birinin altı oğullar jeke menчикке. Алардын баарын муниципалитетке кайтарып Радомго өткөрүп берип, ремонтун бүтүрүп Радомго сону болду. Мол эсен коюп жомурдап атты. Yok bu, hiç deme yok bu жерде. Вот это все новое. Var da canlı mı olur? Bu yakta eski beton var oluşu. Eski beton var oluşu. Büyük полностью обновили. Мен сону турат. Bu Kur'an. Allah. Bu bütün var. Şimdi isteyen Bu yaktan asfaltları bastı, doroşkalarını bastı, bunaki onların bağırdı. Onu hiç demek yok koşuda bunaki. Onu жайлап. Молор бар же ол. Hiç demek yok koşu, hiç demek, nичего не было. Даже асфальт был, Радомның içi полный. Тротуарлар жасалды, да? Радомның içi полный асфальт басып берді. Полный. Hiç demek alan yok. Azı bu da kalsın bir yaktı bitirip durun ATT'ye. Bütün ATT'ye obul больницасы oyunca. Полностью асфальт басабыз. Эме, Жанер, тиги мен азыр эмир кеңешмечке айтып койдум. Бизде бир 5 жаңы машина бар. Ошонун бирөөсүнү мэрге подарка кылайлы. Эртең баягы чогулушка алып келип. Биз азыр алып келип, жууп тазалап, лента коюп койгон. Элдин көзүнчө бүт жетекчилер көзүнчө айтайын. Мына мэрге жаңы машина берип атабыз. Жакшы деген үчүн президент аттан. Ошо сатып койгонбуз. 8 metre boşandı. 8 yerde yol yok koçuk. Yerde büyük kafa restoranlar var koçuk. Biz parasını asitletip yolu koştuk. Biz buraya yapmadık. Olmuyor. Bu şunu aldı. Ataya tutuldum. Kinotiyatırı Vesnayken yemeğe karaydı da. Konu geçiyor. Yani ruhsat vermeyi de tavşını. İçi var bir şey musul oldu. Biliyorsun şimdi. Bu memleketin parasında kat etmiş. Ну хорошо, мы власти сюда вот университет, не говорим. O bu hiç. Hey. Burası öyleysin, on ne gerekiyor hiç. Biz artık insan istekak tepe. Yok sevdim. Yok. Sür yapısı aldı, alıyorlar. Özü kutucunu, jası ulantıp, kalıp, patlayıp. Yoğun işlerden şöyle taşlar girmesin. Yok evet gazon evi üstü bu farklı. Farklı buldu. Ne kadar buldu? İskanayla bu görevi var. Bu da zaten bu kesin. O cebinler bir nasıl koşuldu kendi kaçıyla da var çünkü. Yapabilirsin. Bu cebden boşu. Bu moceden boşu. Şunca koşul bir kalsa koşullar. Bu da koşuldu. Ne yapıyorsun? Bunu bir yakta uçuyor da. Ova, tedekte uçuyor. O bir muyakta uçuyor, onun üstünde uçuyor. Büyük başka bir Çiko da. Çiko şöyle kaldı. Ова, Çiko şöyle kaldı. Соснового resimde сосну убрали, двух сторон дорогу сделали. Стоит там полный мрамор басты, гүлдөрү тек ачаларды тек ана мояктарда фасадтар оңдоп, тетектен фасадтарын полностью оңдоп, жерди жанагындай забегаловкалар болчу.
Şeyde kayıt var.